Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Шаардын ызы чуусунан кыштын моундай булганган абадан тажаган болсоңуз, өзүңүзгө жер там салууну кыялданып жүргөн болсоңуз, бул видео сиз үчүн. Мынакей, өзүңүздүн кыялыңыздагы жерди бул жерге, үйдү бул жерге куруп аласыз. Шаардан да көп алыс эмес. Шаардан канча, Ош шаарынан чыкканда бир 4-5 мүнөттүк жол жүрөсүз. Фуркат айылында жайгашкан жери бул жер. Болжолдуу түрдө сиздерге түшүндүрүп берейин. Фуркат круговой деп коебуз, баарыбыз. Кыргыз Республикасынын желеги бар, ошол желекке жетпестен, 200-300 метр жетпестен оң жакта мурунку аталышы Айкөл кафеси эле, азыр Кудай Берген кафеси болуп калды окшойт. Ошол жерден жогору чыкканда, эч жака бурулбай эле жогору чыгып келе бересиз. Канча, 1,5-2 чакырым жогору жүргөндө бул жерде Горгазды болжол алсаңыз болот экен. Ушу газдын имараты, ошондон жогору бир аз чыкканда бул жерде эски автобаза бар экен, ал да сатылып кетиптир. Жол ошол жерге чейин, ушул бурулушка чейин, поворотко чейин асфальт болуптур. Андан жогору жагы да, бул жактары Кыргызстаныбыз өнүгүп атат, баарыңыздарга маалым. Ушул жактардагы келечекте асфальт төшөө, жолдо асфальт төшөлөт болуш керек деген жакшы ниеттебиз. Абдан жакшы жерде экен, моундай секиде, кыраңда шамал тынымсыз жүрүп турат экен. Азыр дагы шамал жүрүп турат, демек, аба таза болот, аны да эске аласыздар. Шамал болгон жерде абаны тазалап, ушундай болуп турат. Жайы да салкын, суу келген, шаарга карайт. Көрүп турасыздар, коңшуларыңыз газ түтүкчөлөрүн киргизген, канализациядан баары жогу борбордук болуп калат. Бул жерде Мегакомдун дейби, тиги интернет чачып бере турган антенни бар экен. Антенни ушул жер, сиз сатып ала турган жер ушул жер болуп калат. 6 сотук болуп калат жалпысынан. Баасын бир аз кымбатыраак айткандай болуп жатат, албетте, бирок соодалашуу жолдору бар дейт. Албетте, түшүрүп, жакшы эле түшүрүп беребиз дегендей кылып жатат. Үйдүн, жердин кожоюну кызыл китеби бар, менчикке өткөн бул жер. Болгону ушул жерде бир аз тазалап, мынакей, жер ылдыйыш окшойт эле, ушул жерди мындай тегиздеп, түздөп коюптур. Ушул жерге да үстүнө бир сыйра өзүңүздүн табитиңизге жараша тегиздеп, жерди каалагандай кылып, чакан үй салып алсаңыз, бул шаардан көп деле алыс эмес болуп калат. Азыркы учурда көрүп жатасыздар, шаардын ичинде батирлер да абдан кымбат болуп жатат. Бул жерге 108-маршруттук каттам келет. 108-катта, 118-экен, кечиресиздер, 118-маршруттук каттамдын акыркы аялдамасы болуп калат. Бул жерге чакан узун үйлөрдү салып коюп туруп, жана Бишкектеги жашоо бизге деле Ошко келип калды окшойт жакында. Ошондой батирлерди салып, квартирант киргизсеңиз деле, бул сизге жакшы, узак мөөнөткө жакшы киреше алып келет, дароо эле өзүн актабайт, аны да эске аласыздар. Ушул жер жөнүндө кененирээк маалымат алууну кааласаңыз, 0221 315 315 номуруна кайрылсаңыз, кенен маалымат алып аласыз. Баасын айтаардан мурун кулагыңыздарга күмүш сырга катары айта кетели: айрым арзан батирлер же болбосо жерлер, жер үйлөр ушундай жарнамага тартылбастан туруп, биздин WhatsApp группабызда гана сатылып кетип жатат. Аны кантип алам десеңиз, ушул эле номурларга байланышсаңыз, сизди WhatsApp каналыбызга каттап коебуз. Ал жакта ушундай жарнама тартылбастан туруп, сүрөтү жана жазуусу, описаниясы чыгып, сатылып кетип жатат. Эгер ал жакта бир 2 күн, 3 күн мурун, ушу жарнама тартканга чейин 2 күн, 3 күн мурун ошол жакта болуп жатат материалдар. Аны да күзөтүп туруңуздар. Өзүңүзгө арзаныраак батир издеп жатсаңыз же болбосо коммерциялык жай алууну кааласаңыз, же болбосо ижарага Ош шаарынан жер, ижарага батир издеп жаткан болсоңуз, кандай гана жардам керек болсо, ушул эле номурга кайрылсаңыз, сизге жардам бергени толугу менен дайынбыз. Үйдүн, ушул жердин жалпы наркына келип токтоло турган болсок, жердин жалпы наркы 56 000 АКШ доллары менен бааланууда. Албетте, жакшы эле түшүрүп берүү жолдору бар дейт, алмашуу жолдору жок экен, нак акча болсо сатылат экен, сом менен деле берсеңиз болот. Долларга курсун алганда 56 000 доллар деп жатат. Биздин каналды күзөтүп туруңуздар, мага жакты баскычын басып, ой пикир калтырып коюңуздар.